Akandilge. Boşlandı. Akandilge. Boşlandı. Ülkede destabilizasiya uyuşturuu maksатында болгон деген. Честно говоря, мен таң калдым. Биринчи жолу вообще ошондойду угуп атам. Мына өттү митинг. Каяктагы масса башталмаган болдубу? Мен коркпойм. Мен до конца барам. Жеректи сактап калабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына мен азыр Ала Тоо аянтындагы мамлекеттик туунун жанында турам. Мамлекеттик тууну өзгөртүү сунушун айрым депутаттар киргизишип, аны эл өкүлдөрү биринчи окууда жактырышкан. А бирок көпчүлүк карапайым калк бул туунун өзгөрүүсүнө каршы болуп турат. Алардын бири Автандил Жоробеков болчу. Жарандык активист Автандил Жоробековго 8 декабрда кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар беренесинин 3 бөлүгү. Бийлик өкүлдөрүнүн мыйзамдуу талаптарына жигердүү баш ийбөөгө жана массалык башаламандыктарга чакырыктар. Ошого тете жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктар менен айып тагылды. А биз буга чейин Автандил Жоробеков интернет баракчасы аркылуу туунун өзгөрүүсүнө каршы пикирин билдирип жүргөнүн көргөнбүз. Айласыдан дагы бир видео кайрылуу кылыш керек болуп атат. Бул жолу бүгүн мени Бишкек ГУБДга чакырыптыр. Билем. Мен коркпойм. Мен до конца барам. Жеректи сактап калабыз. Активисттин жашаган жерин тинтүү маалында далил катары бир нече уюлдук телефондор, ноутбуктар, компьютерлер, планшеттер, ар кандай техникалык каражаттар жана банк карталары табылганы кабарланган. Шектүүгө таандык болгон техникалык каражаттардын орточо баасы 3 миллион сомдон ашык сумманы түздү. Ыкчам маалыматка ылайык, шектүү көптөгөн техникалык каражаттарды Темиров Life жана башка чет өлкөдөн каржыланган блогерлер менен биргеликте колдонуп, коомдун оюн терс жака бурмалоо жана республикадагы кырдаалды туруксуздаштыруу максатында уюштурган. Биздин журналисттер Автандил Жоробековдун жашаган жерине барып, келинчеги мэри менен жолугушкан. Мен азыр Автандил Жоробековдун ижарага алган батирине келип атам. Бул жерден ички иштер министрлиги тинтүү кылып, көптөгөн орг техникаларды алып, ал орг техникалардын баардыгы өлкөдө дестабилизация уюштуруу максатында болгон деген жөөлөрдү келтирип маалымат таратышкан. Мен азыр келинчеги мэри менен жолугуп, бул кандай болгон орг техника, эмне себептен анчалык көп ноутбуктарды чогулткан, ушул боюнча так маалымат алайын деп келдим. Это все ноутбуки были на продажу. Потом вот моя сестра, у его брата тоже, он тоже занимается куплей-продажей ноутбуков, аппаратуры. И получается, там были не только даже его деньги, да не только это были его ноутбуки, это были и моей сестры, которая вот вложилась, и были его брата Кайнаганды. И получается, все они... Автодел вот разбирался немного в них, и они здесь у нас были сложены. Они были даже запечатаны. Там никто на них никакую там деятельность никакую там не вели, ничего такого не делали. Они все были на продажу. Даже у него есть страница в Инстаграм, где он их выставлял и продавал через эту страницу. Эмне деген страница? Лэптоп деген. Лэптоп. Ошол аркылуу сатып аткан, а? Ошол аркылуу сатып аткан. Жогоруда өзүңүздөр күбө болгондой эле Жоробеков ноутбуктарды сатуу менен алек боло баштаган экен. Ал тургай ишкерлик кылууга уруксат кагазы бар. Ал ИП ачкан. Ошол ИП-сун көрсөк болобу? ИП боюнча даже жазылышы бар да, онлайн розничная дистанционная торговля по почте через интернет. Вот ал вначале из дома, да, вот сатайын деп аткан, потом он решил снять склад или магазин открыть. Вот весь ноябрь месяц он искал помещение. Потом вот здесь, недалеко от нашего дома, он нашел одно помещение, оставил там задаток. Активисттин негизги максаты тууну өзгөртпөй сактап калуу гана болгон. Муну алмаштырыш керек, мындай бийлик жарабайт деген сөздөр, мындай сиздер менен сүйлөшүп отуруп, чай үстүндө ушундай сөздөр болду беле? Автодел никогда не говорит таких слов. Он человек очень патриотичный, он всегда был активный, он человек с активной гражданской позицией. И когда было принято решение, ему было обидно, что его хотят поменять, потому что он любит и флаг наш, и нашу страну, и все, что символизирует независимость Кыргызской республики. Он хотел провести мирный митинг в парке имени Горького, где разрешены проводить такие собрания. Темиров Лайф жана анын негиздөөчүсү Болот Темиров менен байланышы болгонбу деген сурообузга мындай жооп алдык.
Ну, честно говоря, мен таң калдым. Биринчи жолу вообще ошондойду угуп атам. Эчкандай, я ни разу не слышала, чтобы он какое-то имел к ним какое-то отношение. Никогда в жизни я такое не слышала. Биз чуулгандуу иликтөөлөрдү жасап жүрүп, бийликтин айрым бир бөлүктөрүнө жаман көрүнгөн Болот Темиров менен байланыштык. Ал менен мен тааныш эмесмин. Мүмкүн бир жерден учурашканбыз. Бирок мындай жакын тааныш эмесмин. Ага мындай ачкан иши, МВД-нин ачкан иши ал деле күлкүлүү иш да. Масалык Башаламан Башаламан. Уюштуруу боюнча ачты, анан кийин эме боюнча желек өзгөрбөсүн деп митингге чакырган үчүн. Мына өттү митинг. Каякта масалык Башаламан болдубу? Уят эле болду мен. Ички иштер министрлигинин Автандил Жоробеков коомдун оюн терс жака бурмалоо жана республикадагы кырдаалды туруксуздаштыруу максатын көздөгөн деген маалыматы негедир чындыкка дал келбегендей. Дегенибиз тоонун өзгөрүүсүнө каршы пикирдеги адамдар 9 декабрда аба ырайынын катаалдыгына карабастан Бишкекте Горький паркында чогулушту. Тоону өзгөртпөө керектигин айтышты. Автандил Жоробековго бордондук берилишин талап кылышты. Курбан болуңуздар! Курбан болуңуздар! Автандилге бордондук! Автандилге бордондук! Автандилге бордондук! Эч кандай башаламандык болгонун көрө алган жокпуз. Акцияга чыккандар мыйзам чегинде иш алып барышып тарап кетишти. Укук коргоо органдарыбыз активист Автандил Жоробековдун жасаган аракеттерине карата кандай чечим кабыл алат болду экен деген суроо ачык бойдон. Автандилге бордондук! Автандилге бордондук!